Достор, дагы бир жаңы проектке кирип жатам, хайп проектке. Бул жерге имейл, паролду жазабыз, бул жерге тийбейбиз, анан sign up ты басабыз. Мына, достор, кирип алдык. Эми бизде азыр VIP 0дө турабыз, балансыбыз 0. VIP 1 алыш үчүн, мынакей, VIP 0дө дагы күнүнө 0,20 центтен иштесек болот экен, а VIP 1ге алыш үчүн 10 доллар салышыбыз керек экен. Азыр, мынакей, бул жерди басып, бул жерде копировать этип алып, азыр акча салып алабыз. Бир алдык, 10 доллар салып алдык. Эми могу жерде task деген жерге кирип, бүгүнкү заданияны аткарсак болот. Эки задание аткарат экенбиз, 1 доллар 25 центтен төлөп берет экен. Азыр басып аткарабыз. Бир, эки, эки задание аткарып алдык. Эми withdraw деген жерди басып, акчаны чыгарууга коебуз. Мына, достор, 2,5 доллар деп жаздык. Бул жерге TRC 20нын адресин койдук, бул жерге пароль жаздык. Эми confirm ду басабыз. Мынакей, успешно кетти акча. Эми финансы деген жерге кирип көрсөк болот. 17ден 27 мүнөт өткөндө 2,5 доллар чыгарганбыз. Биз Trust Wallet ке киребиз. Балансыбызда 44 бар болчу, мынакей, 47 болуп калды балансыбыз. 2,5 доллар, 223 сом 17ден 27 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Мынакей, бул жакта дагы 17ден 27 мүнөт өткөндө чыгарганбыз, акчасы бир мүнөткө жетпей келип түштү. Өзүңүздөр көргөндөй, акча салып, акча чыгарып текшерип көрдүк. Азырча төлөп жатат, бирок канчага чейин төлөрүн билбейм. Риск бар, достор, риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эми VIP аккаунттар боюнча, VIP тарифтер боюнча тааныштырып кетсем, VIP 0 тарифинде дагы күнүнө 0,20 центтен иштесеңиздер болот. VIP 1 тарифинде 10 доллар салып, күнүнө 2,5 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 2 тарифинде 61 доллар салып, күнүнө 7,5 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 3 тарифинде 199 доллар салып, күнүнө 24 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 4 тарифинде 530 доллар салып, күнүнө 64 доллар 50 центтен иштесеңиздер болот. VIP 5 тарифинде 970 доллар салып, күнүнө 131 доллардан иштесеңиздер болот. Калган тарифтер менен дагы ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. Биз бул жерде VIP 1 тарифин алып иштеп жатабыз. 10 доллар салып, бүгүн 2,5 доллар иштеп чыгарып алдым. Негизи бул жерде 3 ай иштейт деп жазылып турат. Эми алдыда көрөбүз канча иштерин. 10 күн иштеп берсе деле, акчабызды эки эсе кылып, эки эсе болбосо эки эсе кылып актап алмакпыз. Эми аны алдыда көрүп жатарбыз. Албетте, риск бар. Анан бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырып, команда түзсөңүздөр болот. Командадан дагы сиздерге үч уровеньден акча түшүп турат. Биринчи линиядан аябай жакшы акча түшөт экен, 12%, андан кийинки линиядан 2, андан кийинки үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат экен. Ушундай, достор. Албетте, бул жер аркылуу суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Ошо, достор, сайтта риск бар. Сайттын канча иштешин эч ким билбейт. Ошондуктан карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Тынч, азыр сиздер менен коштошом. Тынч болуңуздар, бар болуңуздар.